Позитивдүү өнүгүп келаткан жактарды азыр айтып өттүңүз да. Ошол 2005-жылга чейин. Бардыгы ошондой туура болуп келаткан болсо, экономикалык жактан өлкө өнүгүп аткан болсо, анда эмне себептен революция болуп кетип, эмне себептен ошол сизди өлкөдөн кетсин дегенге чейин барышты? Бул 2005-жылдагы окуялардын себептери көп, сөзсүз. Бир четинен балким бийлик тарабынан президент катары менден кеткен кемчиликтер да болгон болуш керек. Үй курганда деле көп кемчилик кетет. Туура биринчи жолу. Анан биринчи жолу мамлекеттүүлүктү түптөп атканда балким кеткен кемчиликтер да болду деп ойлойм. Бирок бул негизги себеп болгон жок деп ойлойм. Мисалы чындыгында 2000-жылдарда республикада элдин ынтымагы да жакшы деңгээлде болчу. Калыс адамдын сөзүн айтайын, ошол кезде ОБСЕден улуттук маселелер боюнча комиссары Вандерстул деген голландец 13 жолу келип кеткен Кыргызстанга 10 жылдын ичинде. Ошо биринчи 90-жылдардан баштап Ошто трагедиядан кийин келе баштап жүрүп ошол айткан, мына Кыргызстандагы модель элдин ынтымагы, улуттар аралык ынтымак боюнча бул Европага үлгү болот деп жарыялап кеткен. Себеби Европада ошол жылдарда мына мисалы Югославия чыр-чатак болуп аткан кез. Алсак экономика деле мына жана айтып өттүм, 10 жылдык программа абдан жакшы ийгиликтүү башталып келаткан. Анан эл аралык уюмдардагы жакшы колдоп келе жаткан. Анан сөзсүз өзүңөр билесиңер, мен башынан ошо демократиялык жолдо алып барууга тырыштым. Себеби эки себеп боюнча. Биринчиден 90-жылы мына мен эмне үчүн политика саясатка келдим? Себеби мен эч качандай президент болом, жетекчи болом деп максат койгон эмесмин. 90-жылы ушундай ситуация болуп, парламент мени чакырып ушундай сунуш кылып калды. Сөзсүз эми эл тарабынан, ушундай парламент тарабынан сунуш болгондон кийин мен макулдугумду бердим. Макулдугумду берген себебим эки. Биринчиден мен көзүм жеткен, мисалы Кыргызстан үчүн демократиялык жолдон башка жол жок. Себеби Кыргызстандын негизги ресурсу бул адамдар. Адамдар, ошон үчүн ал эми адамдар болсо эффективдүү иштеш үчүн эркиндик керек жана демократия керек. Свобода, демократия. Бир мисал келтире кетейин. Ушул жерден мен коллегам Туркменбашы театр, опера, балетти жоюп, анан Туркмен академиясында бир институт физика, математика деген болгон. Ошону жоюп указ даярдагыла, упразднить институт физики, математики дегенде жардамчылары сурайт да. А зачем это нужно, десе? Туркменам физика, математика не нужна, на наш век хватит и газа. Чындыгында мына Туркменистан газдын аркасы менен, башка мамлекеттер нефттин аркасы менен азыр байып, өсүп, өнүгүп, дүркүрөп ошентип келе жатышат. Кыргызстанда газ жок, нефть жок. Бир эле валюта алып келген алтын. Алтындын тегерегинде да канча ушундай шум болуп келатышат. Ал эми ошондуктан демократия жолу. Мен дагы өзүмдүн убеждением демократ. Эми 90-жылдарда коммунисттик партиянын мүчөлөрүнүн 99% демократ болуп чыккан. Бирок мен болсо, мен илимден чыктым, илим чөйрөсү СССР доорунда деле единственный демократиялык чөйрө болчу. Себеби бизде бүт зав лабораториядан баштап зав кафедра, академик баары шайлоо аркылуу өтчү. Ошол жерде демократия, свобода слова, свобода выражения баары академиялык чөйрөдө бар болчу. Ошон үчүн Сахаров, Рыжов баары академиктер чыкпадыбы? Ошо биринчи демократ, биринчи свободанын глашатайы болуп Россияда деле.
Мына ошондуктан мен макулдугумду бергем. Мен бүгүнкү күндө да эсептейм, Кыргызстанда келечекте өсүп өнүгүш үчүн демократиянын, накты демократиянын жолу менен барыш керек. Башка жол жок, себеби Кыргызстандын башка ресурсу жок. Только адам ресурсу. Анан ошондуктан мына демократиялык жол менен мына оппозицияны деле мен ээн эркин койдум. Туура акыркы мөөнөттө радикалдык оппозиция пайда болду Кыргызстанда. Мына азыр көрүп атабыз, радикалдык оппозиция Украинаны эмнеге алып келди? Ошол эле өзүнүн улуттук элитасы радикалдык оппозиция өсүп өнүгүп, акыркы 10 жылдын ичинде мына азыр элин граждандык согушка алып келип отурат. Мына ошондой оппозиция пайда болду биринчиден. Анан бирок негизги ролду Америка Кошмо Штаттары ойноп кетти. Алар ачык айкын эле уюштурушту. Ошол эле 2003-2004 жылдарда мага мамилеси абдан жакшы болчу. Мени чакырышып, мен Ак үйдө болуп, президент Буш айткан мына Орто Азиянын Джефферсону, Орто Азия Кыргызстан демократия аралчасы, менин досум деп, ошондо биз Манасты уруксат берип, жардам берип, алардын эң жакын досторунун бири болчубуз. Неге алардын мамилеси тез Бирок өзгөрүп кетти? алардын мамилеси бир күндө өзгөрдү. Мен акыркы убакта ачык айкын эле айтып жүрөм, себеби убактысы жетти. Айтып жүрөм, мага 2004 жылдын аягында келип кайрылышты. Биз Манас аэропортуна АВАКС отургузушубуз керек деп. Мен айттым, эч кандай бул АВАКС жөнүндө сөз болушу мүмкүн эмес. Силер айткан жоксуңар, мен уккан жокмун, этот вопрос не обсуждается дедим. Мен зам госсекретаря келип, ошондо АВАКСты кондурушубуз керек. АВАКС деген көтөрүлсө Бишкектен Россиянын жарымын, Кытайдын жарымын көрөт. Ал Афганистанга эч кандай анын кереги жок. Анан ошондуктан мен айттым, мен силерден башка дагы 2 улуу кошунам бар. Биякта Россия, биякта Кытай. Ошондуктан эч кандай сөз болушу мүмкүн эмес дедим. Ошондон кийин булардын мамилеси бузулду. Анан ачык эле Кыргызстандагы Американын өкүлү ошол даярдай баштады. Мен ошондо жарыялагам да, 2004 жылы 1 жыл мурун жарыялагам. 2005 жылкы шайлоого барбайм деп. Бул чындыгында мен ойлосом кийин бул ката болгон экен да, ушуну жарыялабай өткөзүш керек болчу. Мына Ельциндей кылып. Ошо Ельциндин урогу деле бар болчу көз алдымда. Бирок кандайдыр ошо мен жарыялап кетейин деген максат коюп, ушу конституциялык жол менен бийликти өткөзүп прецедент түзөйүн деп. Ошондо жардамчысы келген госсекретардын Американын ал кишиге да айттым, нактап эле демократиянын өсүп өнүгүшүнө кааласаңар, анда мага жардам бергиле. Мына мен жарыяладым. Ушу Кыргызстанда конституциялык передача прецедентин түзөлү. Мына мен жарыяладым, эмки катышпайм, шайлоо өткөзөлү, демократиялык шайлоо өткөзүп, жаңы президент шайлайлы, ошондо силер дагы бир шаг жасайсыңар. Прецедент демократической передачи, конституционной передачи власти. Аз бүгүнкү күнгө чейин Орто Азияда прецедент жок, туурабы? Эртең эмне болушу белгисиз. Дагы бир чоң ката мен кетирген ойлойм, ошол жерде Freedom House'тун центр поддержки независимых СМИ ошо уруксат бергеним себеби маркум Черномырдинин айтканы бар эмеспи? Мы всегда хотим как лучше, а получается всегда по-другому деп. Ошол айткандай мен ошо ойлодум, мына бизде Кыргызстанда ошондой көз карандысыз СМИлердин өсүп өнүгүшүнө жакшы жардам берет го деп уруксат бердим. А в результате что получилось? Ал жерден ошо бүт оппозициялык кесиптерди бекер печатать этип, бекер распространять эте башташты. Причем бардыгы ложь, клевету, ошо биздин үй бүлөгө, мага карата ошол 1 жыл ошондой 2004-2005 жылдарда ушундай ушунчалык поливали грязью.
Хорошо, анын баарын мен көтөрдүм. Сиз башында айтып кеттиңиз, менден да бир кемчилик кетти деп, анан ошол кемчилик катары сиз айттыңыз, жанакы америкалыктар менен жанакы АВАКка каршы чыгып койгонуңузду айттыңыз. Эл аралык уюмдар каржылаган гезиттерге чоң эркиндик берип койдум деп атасыз. Бардыгы өнүгүп келаткан, демократиябыз деп келатканбыз эмне болуп кетти дегенде, тегерегинде начар кишилерди чогултуп алды. Үй бүлөсү аралашып кетти. Элдин ичинде ал АВАКты билбейт, Американы билбейт, НГОлорду билбейт. Элдин ичинде ошентип айтышат экен. Туура эмес маалыматты жеткирген, каршылаштарын жамандаган маалыматты жеткирген кишилерди чогултуп алган дегендерине азыркы бийиктиктен кандай карайсыз? Эми азыркы күндө деле, мурун деле, келечекте деле менин карашым мындай да, эми мунун баары миф. Миф ошо журналисттер жараткан, ошол оппозициянын мүчөлөрү жараткан мифтер. Себеби мына биринчиден мен эми айдан же Марстан алып келип тегерегине адам чогулткан жокмун да, туура. Мен тегерегимде иштегендер ошол эле кыргыздын азаматтары. Мен сырт элден бир дагы киши алып келип тегерегиме иштеткен жокмун. Чет элден чакырып же башка республикалардан чакырып кызмат берип, мисалы ошондой мисалдар бар башка мамлекеттерде, ошол чет өлкөлөрдөн, кошуна мамлекеттерден чакырып кызмат берип пайдалангандар да болду. Мен тегерегиме эч кимди чакырган жокмун, ошол эле кыргыздын азаматтары баары. Эми ал өйдүлдөй болсо ошол кыргыздын улундары ошо баары туура ошол мен тегерегимде адамдардын баары эле ушундай кыргыздын эң жакшы азаматтары болчу деп айта албайм. Себеби ошонун көпчүлүгү ошол өзүм жардам берип, өстүрүп, ошо студенттик жылдардан бери жардам берип, өстүрүп, колдоп келаткандар эле биринчи ошолор мени жамандап киришти. Ал жагынан мен эч качан аларды күнөөлөй албайм, күнөөлөгүм да келбейт. Эч качан менде ушундай жанагы месть деген эч кандай жок. Себеби ал саясатта анын баардык эле өлкөдө бар, ошол эле Улуу Британияда деле өзүңүз жакшы билесиз, Черчиллден өткөн саясатчы бар беле. Ошо Черчиллди улуу согушту жеңип чыккан күнүн эртеси эле шайлап алган премьер-министр кылып. Ошону шайлатпаган, ошо тегерегиндеги өзүнүн көтөргөн өзүнүн достору, өзүнүн шакирттери болчу биринчи эле. Саясат деген ушундай. Ошондуктан мен эч качан аны эми эл акылман, эл көрөт, элдин ошол ой пикири туура деп эсептейм. Туура мен деле ошол кыргыздын азаматтарын, уул кыздарын, бир топ кыздарды деле, келин кыздарды деле көтөрдүм кызматка туура. Ошондой келин кыздар дагы өкмөттүн башкарганга аралашсын, ушундай деп. Жакшы үмүт менен элибизге кызмат кылып берер, ошо билимдүүлөрдү өлкөбүзгө кызмат кылып берер деп. Анан кийин кемчиликтери кетсе, ал жөнүндө менимче эл туурасында элдин сыны менен мен эч качан мындай спорить этпейм. Ошону кабыл алам. Туура балким ошо ката кетиргендер мен туура эмес, бирок бир нерсени айткым келет, ошонун баары кыргыздын уул кыздары. Мен алыстан бирөөнү чакырып бийликке аралаштырган жокмун. Биринчи. Экинчи, үй бүлө жөнүндө толук миф үй бүлө. Менин үй бүлөм эч качан кийлигишкен эмес. Мисалы, мен мына агаларым өзүмдүн 2 агам бар, экөө тең эч качан эч кандай кызматта болгон жок. Менин улуу агам ошо 40 жыл ал совет доорунда эле өзү секретарь партком, секретарь комсомола, анан ошол 80-чи жылдарда профсоюзда иштеп, профсоюз авиаторов. Кийин 2005-жылы мен кеткенде ошо улуу байкем
70'ke çıkıp anан özü barıp suranıp meni boşotkula dep. Al ökmöttүн жумушу эмес, өзүңөр билесиңер, аэропортто профсоюздун жетекчиси болсо Авиаторов Кыргызстанын. Ал жерде орус адамдар болбой, нет, Болотакаевич, вы с нами будете до конца, дагы 5 жыл шайлап Бакиев алдыра албай койгон. Бакиев Акаевди алгыла деп команда берип, бирок авиаторлор бар, инженерлер бар, орустар алар Байкен менен 40 жыл иштешкен, илгери ошолордун парткому болчу. Мына мен бир кызматка койгон жокмун. Бир баласын кызматка койгон жокмун. Мен улуу агамдын 5-6 баласы бар. Мына изилдеп көргүлө. Ошонун бир баласы кызматта болуп турбу. Экинчи агам Айылда, ал өзү 30 жыл председатель колхоза, директор совхоза болуп иштеген, единственный ошо депутат болуп шайланып, 1-2 срок депутат болуп отурду парламентте. Эч кандай бир баласына кызматка көтөргөн жокмун. Эгер тапсаңар, анда мен чоң кемчилик кетириптирмин деп мойнума алайын. Эгер ошо 2 агамдын бир баласын, 3-чү агам илгери эле кайтыш болгон, анан ал кишинин балдарынын деле эч кызматта болгон жок, баары. Менин бир туугандарымдын эч кимиси эч кызматта болгон жок. Балдарым болсо, өзүңөр билесиңер, Айдар улуу уулум ошо окуусун бүтүп келип, Минфинде советник эле болуп иштеди. Ошо международная экономика финансыны бүтүрүп келген. Ал негизинен ошо жана командада иштеди, Парижский клубда, ошо Америка, Парижде эле жүрдү, ошо жана карыздан кечиребиз деп. Өзүңөр билесиңер, ошондо карыздан да кечиргенбиз полностью. Бирок кийин Бакиев ошону ишке ашыра албай калды. Биз толук карызды кечирип бүтүп, Парижский клубдун алдында чечим кабыл алганбыз ошондо. Мына уулум ошого жардам берип жүрдү. Америкадан окуган, тил билет жакшы, ошол финансы международный ошол боюнча жардам берип жүрдү. Кызым болсо 90-жылдар Женевада окуп, ошол жерде 10 жыл ошол жерде иштеди, Европейский комиссияда, Европейский отделение ООН'да. Анан кийин туура мен кетерде, мен эми президенттен кетем 2005-жылы, жок дегенде балдарыма жол ачып берейин деп, кызым келип депутатка шайланды. Президент кызын шайлап койду деп чыгышты эле, бирок кийин өзүңөр билесиңер, Бакиев президент болуп, Акаевдардын баарын жоготом деди эле, барып эл шайлабадыбы, берметти. Эл шайлап, өзүңөр билесиңер, эч тоскоолдук кыла алышпай, эл шайлап, колдоп, анан ошо жоготом деп 5000 киши чогулуп, анан 1 жыл отургузам, элди көтөрүп атат, тигиндей мындай деп, анан аран кутултуп алдым. Ошо ойдон Швейцарияга кеткен, Женевада иштеп жүрөт, ошо улуу кызым. Кичүү уулум, кичүү кызым ал кезде окуп жүргөн. Алардын эч кандай, алар Кыргызстанда да болгон жок. Ошондуктан мунун баары миф. Мына семейное клановое правление Бакиевдин убагында болду. Мына бүт агаларынын баары бирден кызмат алды, уулдары кызмат алды. Болгондо дагы эң негизги кызматтардын баарын бүт үй бүлөсү менен байлап алышып, мына оң колу болуп келген Отунбаеваны да айдап чыкты, сол колу болуп келген Атамбаевди да айдап чыкты. Ошондо өзүңөр жакшы билесиңер. Анан менимче мунун баары ошол жанагы оппозициялык адамдардын, журналисттердин баарын ойлоп тапканы. Мисалы, эң акыркы жанагы Акаевдин салган үйү деп биз жана коноктор үчүн салып аткан үйдү. Мына кийин Бакиевдин убагында аны өзүбүздүн эле каражат менен салып атканбыз, ошол шосто өткөзөбүз деп. Анан Бакиевдин убагында мына Кытайдан суранышып, Кытай келип куруп берди, ага эч ким сөз айткан жок. Эми ал уят да. Чет мамлекетте ошондой, это бул деген ушу көз карандысыздыгын мына уттурат деген ушундан башталат. Мен эч качан андайга мүмкүнчүлүк берчү эмесмин.